Ассалому алейкум, амансыздарбы, ардактуу мусулман бир туугандар, ардактуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Сиздерге дал ушул ак тулпарды сунуштайбыз, жарнама кылабыз. Кимде ким ала турган болсо, видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Мен болсо маалымат берүүнү баштадым. Мерседес Спринтер 411, 2002 жылы чыгарылган. Бул жакта маалыматтар кененирээк жазылган сиздер үчүн. Номерлерди дагы сохранить кылып же болбосо WhatsApp номерлерин жазып алсаңыздар болот, чалып байланышасыздар. Коробка механика, 2,7 объемдо. Телефон номерлерин көрдүңүздөр. Мен болсо айландырып көргөзүүгө өтөйүн. Бир катар салонду тартып кетейин ушул жерден. Ички салону, айнек көтөргүчтөрү простой, жөнөкөй эле. Ал эми жанында эки пассажирный орундук бар жана ошондой эле салону. Мотор жакшы, привозной мотор, аз күндө гана коюлган. Жүк тартуучу арткы кыймылдагы аракети, кош дөңгөлөктү көрүп турасыздар. Жүк алымдуулугу дагы жакшы. Ал эми будкага келсек, будка термобудка. Ардактуу көрүүчүлөр, кандай будка болду экен деп ойлонуп жатсаңыздар керек. Ичи таза, мындай жакшы, абалы сонун. Продукта башка нерсе сиздердин кызматыңыздарга жарайт. Эгерде колдоном десеңиздер, иштетсеңиздер болот. А мен болсо баасын айтайын сиздерге. АКШ доллары боюнча 14 500 доллар. Анан айтылган суммадан дагы кичине аз маз кеми бар, калганын сүйлөшөсүздөр ээси менен. Көрдүңүздөр да, жаккан болсо, чалып байланыша бересиздер.